Бақта қаварлар малымат программасы анаменен таныштырып, түз әфірді Адина Досымбетова. Алғач бүгінгі күнді негізге темалары. Монополияға қаршы мамлекеттік агенттеге тендерлерді электрондық системада өткөрі демілгесін көтеріп чықты. Электронды онлайн сезімінде жүріп, анын бұл елесінің көзімелінде олып. Кыргызстан Евразия экономикалық биримдигине кирсе, сыртта экспортталган товарларга санитардык, фитосанитардык талап жогорулайт. Эң негизгиси биз ушул баажы чек аралар, баажы биримдигинин талабына ылайык келтиришибиз керек. Мамлекеттик каттоо кызматы жана социалдык фонд тарабынан 2014 жылы 7000 ашуун жалпы атуулдук жана паспорт жана идентификациялык номерлер мыйзамсыз берилген аныкталды. Бул тууралуу Азаттык алуутуу коопсуздук боюнча мамлекеттик комитеттин расмий өкүлү Рахат Сулайманов билдирди. Мыйзамсыз негизде паспорт алган 500 жараны текшердик. Алардын ичинен 2 адам издөөдө жүргөндөр. 10 ашуунун мурда сот жоопкерчилигине тартылгандар болуп чыкты. Алар мыйзамсыз паспортту алып, Кыргызстандан чыгып кетүүнү көздөшкөн, деди Сулайманов. Учурда кызмат абалынан кыянат пайдалануу беренеси боюнча кылмыш иши козголуп, тергөө жүрүдө. Кечээ күнү Жалал Абад облусунун Ташкөмүр шаарында 4,5 балдык жер титирөө болду. Бактыга жараша эч кандай коркунуч жаралган жок. Өзгөчө Кырдаалдар министрлигинин маалыматы боюнча аталган аймакта кыйроо жана жарандарга коркунуч алып келе турган жагдай жаралган эмес. Бардык мамлекеттик органдар, жергиликтүү бийликтер өз калыбында иштеп жатышат. Азыркы мезгилде абал тынч. Берген информациялар боюнча жана биздин оперативдик группалардын берген информациялары боюнча таш көмүрдө эч кандай кыйроого учураган жок. Бардык мамлекеттик органдар, жергиликтүү бийликтер бардыгы өз калыбында иштеп жатышат. Азыркы мезгилде абал тынч. Кыргызстан Евразия экономикалык биримдигине кирсе, сыртка экспортолгон товарларга санитардык, фитосанитардык талаптар жогорулайт. Бул тууралуу бүгүн экономика министри Темир Сариев Ош шаарынын ишкерлери менен болгон жолугушууда билдирди. Мындай шартта ишкерлерге бир топ кыйынчылыктар жаралышы мүмкүн. Анткени Кыргызстандагы лабораториялардын эл аралык аккредитациясы жок. Ишкердикти өнүктүрүүдөгү тоскоолдуктарды талкуулоо боюнча өткөрүлгөн жыйындын жүрүшүнөн Асанбек Каракозоев сөз кылат. Экономика министри Темир Сариев Ош шаарынын ишкерлерине алгач Евразия экономикалык биримдигине киргенден кийин кандай жеңилдиктер менен сыноолор күтүп жаткандыгы боюнча маалымат берди. Маалым болгондой, бул биримдик 4 нерсеге эркиндик берет. Ага кирген өлкөлөрдө жарандар эркин жүрүү, товарлардын жана кызмат көрсөтүүнүн ошондой эле капиталдын айлануусу. Машинелер келди, услугуна перевозка. Азыр перевозканы берме жетпейби бизге? Перевозкада ошондой эркин болуп калат да, бийимден жүк талап ташып алып барып, Россиядан жүк алып кайра Арменияга алып барып, же Казакстанга алып келип, Казакстандан алып кайра Кыргызстанга алып келип, ошондой тейлөөдөгү элдин жүрүп калат да. Кыргызстан аталган биримдикке кирсе, Казакстанга кирүү бекеттери алынат. Бирок кошуналар менен бажы чек арасын алуудан мурун өзүбүздүн тышкы бажы пункттарыбызды бекемдешибиз керектигин айткан министр, Өзбекстан, Тажикстан жана Кытай менен болгон чек аралар бекемделерин кошумчалады. Ал эми ишкерлер чек ара тартиптеринин күчөшү жеке ишкердикти өнүктүрүүгө тоскоолдук жаратарын айтышты. Ош, Баткен, Жалабат областындагы ишкерлер иш кылып аткан Тажикстан, Өзбекстан, Кытай жабылып атат. Буларга эмне компенсация берилет, кандай өкмөт тараптан эмне иш алар бөлүнүп атат, ушул баягы оор акыбаттагы нерсени жеңилирээк өткөзүш үчүн. Анан кийин дагы сунуш ошол бажы союзуна киргенден кийин биз ойлой турган эрежелер толук бүттүбү, толук бүтсө качан регион барып элге толук жеткире аласыңар. Анан эми ишкер адамдардын баары тең сабаттуу азыр, баарында компьютер бар. Ошол сайттарга кирсеңиздер, ушу МЕИКдин сайтында баардык деңгээлде турат. Колубуздан келген нерселердин баарын кылып атабыз. Экинчиси, Өзбекстан, Тажикстан менен жабылбайт. Мен айттым. Аяктан жана постор болот, бирок эрежелер абдан катуу болот да. Эрежелер катуу болот, текшерүүлөр катуу болуп калат. Мурункудай контрабанда алып чыгып, эркин басып эркин кетип, баягы киргизген товарларды төлөбөй, ошондойлор азаят.
Кыргызстандын өндүрүшүндөгү товарлар негизинен Кытай, Тажикстан жана Өзбекстанга экспортолот. Ал эми Евразия экономикалык биримдигине киргенден тартып, айыл чарба өндүрүмдөрү Казакстан жана Орусияга, андан ары Европа өлкөлөрүнө жөнөтүлөт. Атайын кыргыз-орус фондусу түзүлгөн. Өнүктүрүү фондусу депчи. Ошол аркылуу биз ишкерлерге, ошол айыл чарба багытындагыларга кредит беребиз. Узак мөөнөттүк жеңилдетилген. Мына ошонун негизинде алар өндүрүшүн кубаттуулугун көбөйтүп, кеңейтип, сапатын жогорулатып, мындай кымбатыраак баага чоң көлөмдү сатканга мүмкүнчүлүк алат. Экспортолгон продукцияларга санитардык, фитосанитардык талаптар жогорулайт. Азыр Кыргызстанда 20 лаборатория бар, алардын ичинен 2 азык-түлүк коопсуздугу жана вирусология боюнча корутунду бере алышат. Бирок алардын биринин да эл аралык аккредитациясы жок. Учурда аларды реформалоо иштери жүрүп жаткандыгын министр Темир Сариев билдирди. Бирок ага чейин кыла турган иш аябай көп, убакыт абдан аз калды. Эң негизгиси биз ушул баажы чек араларын бажы биримдигинин талабына ылайык келтиришибиз керек. Бажы чек араларын. Аларды атайын аспаптар менен жаптып, алардын талаптарына ылайык автоматташтырып, баардыгын тең ошол бүгүнкү күндө биз мындай ачык, айкын көрө тургандай системага алып келишибиз керек. Ош шаарында орто жана чакан ишкердикти өнүктүрүүдөгү тоскоолдуктарды талкуулоо жана Кыргызстандын Евразия экономикалык биримдигине кирүүсү боюнча талкууга шаардагы жеке ишкерлер гана катышты. Эске сала кетсек, биздин мамлекет бул уюмга ушул жылдын май айында толук кандуу мүчө болот. Ага кирген өлкөлөргө Кыргызстан негизинен кийим кече, эт жана сүт азыктарын экспорт кылуу болжолдонууда. Асанбек Каракозиев, Адина Досумбетова, Айбек Ибрагимулу, Ынтымак. Монополияга каршы мамлекеттик агенттиги тендерлерди электрондук системада өткөрүү демилгесин көтөрүп чыкты. Учурда долбоору монополис кызматкерлерге сунушталып, өзгөртүү жана толуктоолор киргизилип жатат. Анын алкагында монополияга каршы мамлекеттик агенттиги бүгүн Ош, Жалабат жана Баткен облустарындагы кызматкерлерге жер-жерлердеги адистерди чогултуп, долбоор тууралуу баяндама жасалды. Монополияга каршы мамлекеттик агенттигинин башчысы Болсунбек Казаковдун билдиришинче, акыркы кездерде тендерлер коррупциялык схемалар менен коштолуп, андан кылмыш иши козголгон учурлар көбөйүп жатат. Электрондук ыкма жемкорлукту болтурбоону көздөйт. Бул система бардык өнүккөн өлкөлөрдө иштеп, жакшы натыйжа берип жатат. Жаңы ыкманын концепциясы өкмөттө колдоо таап, бүгүнкү күндө экспорттук топ түзүлдү. Аталган топ мыйзамга өзгөртүүлөрдү киргизүү боюнча иш алып барууда. Бул деген баягы азыркы сатылып аткан ошол жер байлыктары, мамлекеттик мүлктөр, ошол банкрот болгон ишканалардын мүлктөрү бардыгы электрондук түрдө сатылыш керек. Электрондук түрдө сатылууда эч кандай адамдардын кийлигүүсү болбойт. Бул деген электрондо анын онлайн режимде жүрөт. Анан бул эл үстүн көзөмөлүндө болот. 2015 жылдын 15 февралына карата Россиянын Федералдык миграция кызматынын кара тизмесинен 2300 жакын кыргызстандыктар чыгарылды. Бул тууралуу эмгек, миграция жана жаштар министрлигинин басма сөз кызматынан маалымдашты. Россиянын Федералдык миграция кызматынын кара тизмесинен чыгуу боюнча арызды эмгек, миграция жана жаштар министрлигинин борбордук аппаратына берүүгө болот. Арызды карап чыгуу мөөнөтү 3 ай. Маалымат стендери Манас аэропортунда жана Ош шаарындагы аэропортто, Бишкектеги темир жол бекетинде жайгаштырылган. Кыргызстанда күйүүчү майдын баасы кайрадан арзандады. Бүгүн республиканын түндүгүндө АИ-92, АИ-95 жана АИ-98 маркасындагы бензиндин баасы дагы 1 сомго арзандады. Бул тууралуу Кыргыз Республикасынын нефти трейдерлер ассоциациясынан маалымдашты. Ал эми түштүк облустарда АИ-92 бензининин баасы 2 сомго, АИ-95 маркасындагы бензиндин баасы 1 сомго арзандаган. Кыргызстанда айыл чарба продукциясы элдин экономикалык абалын жакшыртуучу булактардын бири болуп саналат. Ал эми акыркы мезгилдеги мал чарба жаатындагы түйшүктүү жагдай жугуштуу ылаң оорулардын орун алганы. Короо жандыктарды көбөйтүү жана аларга кедергисин тийгизген оорулардын алдын алуу максатында Сузак райондук администрациясы тарабынан республикалык семинар өткөрүлдү. Темага аймактык кабарчыбыз Талгат Бакиев кеп салат. Малды сойгондо каны уюбайт.
Сузак районунун Барпайыл өкмөтүнүн тургуну Өскөнбай Тагаев малчылыкты аркалап келе жатканына көп болду. Бул аралыкта асыл тукум кой чарбасын өнүктүрүүнү да өздөштүрүп алган. Мал багуу жем менен эле чөө эмес. Баарына кылдат мамиле болсо, короо малдан айрылып калыш бат эле деп кеңешин айтат. Той чагы, жай чагы муну мал чарбаны түшөлткөн, суу дегендей, мунун дары дармеги, мунун өзүнө жараша мунун түшүктөрү бар да. Буга эми мээнет кылыш керек, иштеш керек. Малга болгон кайдыгер мамиледе массалык түрдө жапа чеккен учурлар арбыды. Мисалга алсак, январь айында эле Майлысуу шаарында уйдун этин өз ара бөлүштүрүп алган жарандар Сибирь жарасына кабылганы аныкталып, бейтапканага түшүп, аймакта карантин жарыяланган. Мындай кооптонуу Сузак районунда да күч алып жаткандыктан калк арасында түшүндүрүү иштери колго алынып, мал жандыктарга вакцинация жасалып, сарайлар тазаланууда дейт. Болгон антропозонездик оорулардын алдын алуу иштерин, түшүндүрүү иштерин жүргүзүү. Биздин район боюнча 125 Сибирь язвен очогу бар. Анын 66 белгисиз, 59 белгилүү. Эми азыр болсо биз ага карабастан малдарыбызды эмдетип, баягы очок белгилүү очокторду болсо жылына 2 жолу дезинфекция жасап жатабыз. Малчымын деген адам кандай оору бар, жугуштуу оору бар. Семинарда Сузак районунун фермерлеринин жоопкерчилигин арттыруу, мал чарбасын өнүктүрүү жана жайыттарды эффективдүү пайдалануу боюнча ар тараптуу сунуш пикирлер айтылды. Биз ушул малчылар менен бир аз да болсо, буларга жеткен канчалык деңгээлде малды кайтарыш керек, жугуштуу ооруларды алдын алуу максатында, ошондой эле биздин өзгөчө кырдаалдарга биринчи кезекте кандай кайрылуу максатында бул семинарды өткөрүп жатабыз. Семинарга 500 малчы катышты. Көпчүлүктүн чарбачылыкты туура өнүктүрүү боюнча атайын сабаты жок. Мындан улам малчыларды окутуу менен сандан сапатка өтүү максаты турат. Талгат Бакиев, Казбек Курманбеков, Ынтымак, Жалал-Абад облусу. Ош шаарындагы Ленин көчөсүндөгү 1А жана Алымбеков көчөсүндөгү 169-чу көп кабаттуу үйлөрү борбордук жылуулукка туташтырылууда. Жылуулук системасын киргизүү Ош шаардык капиталдык курулуш башкармалыгы тарабынан жүргүзүлүп жатат. Оңдоо түзөгө байланыштуу бүгүн Ленин көчөсү убактылуу жабылды. Ал жол кайгыл күзөт кызматынын уруксаты менен алардын көзөмөлүндө тосулду. Жылуулук системасын киргизүүнү тендерден Осо Иверия компаниясы утуп алып, алар тарабынан январь айынан бери жүрүп жатат. Ал иштер аталган аймакка кубаттуулугу жогорку от казан коюлгандан кийин Ош шаардык мэриясынын тапшырмасынын негизинде туташтырылып жатат. Белгилей кетсек, аталган үйлөр 25 жылдан бери жылуулукка туташкан эмес болчу. Бул улица Ленина көчөсүндөгү ушул дом менен алдындагы Алымбекова үйүндөгү 120 жашоочуга жылуулук берилүүгө бул жактан шаардык капиталдык курулуш башкармалыгы тарабынан болуп башталып бүтүп атат буюрса. Убактылуу азыр жолду тостук, буюрса эртеңдерден уже жолду ачып береби шаардыктарга. Азыр болсо кезек эл аралык жаңылыктарда дүйнөдө болуп жаткан түрдүү маалыматтардын түрмөгү менен таанышып алыңыздар. Бириккен улуттар уюму өткөн жылы ар кандай кол салуулардан улам Ооганстандагы жөн жай тургундар арасында каза тапкандардын санын 22% өскөнүн жарыялады. Бул соңку 5 жылдагы эң бийик көрсөткүч. Уюмдун Ооганстанга жардам берүү миссиясынын 18-февраль күнкү баяндамасында айтылгандай, 2014 жылы расмий эсепте 10548 киши мерт кетти. Андан бир жыл мурун 8637 адам курман болгон эле. АКШ жана НАТО күчтөрүнүн Ооганстандагы согуштук миссиясы 2014 жылдын аягында расмий түрдө бүткөн. Андан бери мамлекет коопсуздугу Ооган армиясынын мойнунда. Мекке шаарынын жашоочулары полицияга үйлөрдүн биринде жума сайын мигранттар чогулуп жатканын айтышкан. Полиция аталган жерге келгенде Бангладештин жарандарын табышкан. Алардын үйүнөн ойночу карта жана 16000 риал алынды. Кармалган жарандарга кандай жаза колдонулат азырынча белгисиз. Сауд Арабияда кумар оюндарына тыюу салынган, себеби королдук шарият мыйзамдары менен жашайт. Израилдин сууда сүзүүчүлөрү жер толук деңизинин Ксерия булугунда өлкө тарыхындагы эң чоң алтын тыйындардын кенин табышты. Анда 10-12 кылымдарга таандык жалпы 2000 жакын тыйын болгон. Алгач дайверлер кенди тапканда тыйындарды оюнчук деп ойлошкон, бирок кийинчерээк анын баалуулугун билишкен. Израиль бийлиги бул табылганы өтө баалуу деп атады. Эми алтын тыйындар мамлекеттин менчигине айланды. Аны табуучуларга эч кандай сыйлык берилген жок.
Чаршембиде Украинанын коопсуздук жана коргоо кеңешинин жыйынында президент Киевдин көз карашында алар үчүн эң жакшы тынчтык аскери Евробиримдиктин полициялык миссиясы болорун билдирди. Европа коопсуздук кызматташтык уюмунун атайын миссиясынын Украинадагы өкүлү Майкл Бюцеркив миссиянын өкүлдөрү Дебальцевого кире албай жатканын айтты. Ал жикчилдердин Минск келишимин бузуу аракети жөнсүз деди. Ригада өткөн Евробиримдиктин коргоо министрлеринин жолугушуусунда сүйлөп жатып, Орусия жикчилдерге оор техника, заманбап курал-жарак, аскер жана аларды окутуу менен көмөктөшүүдө деди. Анын айтымында кагылышуу болгон райондордо ЭКК'нун байкоочуларынын кирүүсүнө шарт түзбөй жатышат. Жылаңач киши Москвадагы Американын элчилигине кирүүгө аракет кылды. Бул тууралуу Интерфакс маалымат агенттиги жазышты. Милициянын маалыматында аты аталбаган эркекти 18 февраль күнү 9:00 чамасында элчиликтин кароосунан ашып өтүп жатканда кармашкан. Тартип бузуучу күч кызматкерлерине аны бирөө аңдып жатканын, ошондуктан бекинүүгө аракет кылганын айткан. Кармалган адамды психикалык ооруканага жеткиришти. Бүгүнкү күнгө алынган негизги окуялар мына ушулар болду. Эми сиздерди Ынтымактын сайтына чакырам. Ынтымак чекит кези сайтынан түрдүү маалыматтарды жана кызыктуу берүүлөрдү көрсөңүздөр болот. Кайрадан эфир аркылуу жолугушканча аман болуңуздар, алдыда аба ырайы. Эртең республика боюнча жаан-чачын күтүлбөйт. Шамалдын ылдамдыгы секундасына 1-6 метрге жетет. Абанын температурасы Баткен облусунда түнкүсүн -2 + 3 градус, ал эми күндүзү 7-12 градус жылуу. Ош облусунда түнкүсүн -3 + 2 градус, ал эми күндүзү 7-12 градус нөлдөн жогору. Жалал Абад облусунда түнкүсүн -3 + 2, ал эми күндүзү 7-12 градус жылуу. Нарын облусунда түнкүсүн 13-18 градус суук болсо, күндүзү 5 градус нөлдөн төмөн. Талас өрөөнүндө түнкүсүн 1-6 градус суук, күндүзү 7-12 градус жылуу. Ысык Көл облусунда түнкүсүн 3-8 градус суук, күндүзү 1-6 градус жылуу. Чүй өрөөнүндө түнкүсүн -4 + 1 градус, ал эми күндүзү 7-12 градус нөлдөн жогору. Эртең Бишкек шаарында жаан-чачын күтүлбөйт. Абанын температурасы түнкүсүн 2 градус суук, күндүзү 9-11 градус жылуу. Ош шаарында да жаан-чачын күтүлбөйт. Абанын температурасы түнкүсүн 2 градус суук, күндүзү 8-10 градус нөлдөн жогору.